Бей Махачкала. Таң яхшы болсун, хүрмәтле радио тыңлаучылар. Дагыстан радионың кунук редакциясы өзүнүн берилишин башлайт. Эфирде яңылыклар деген маалымат программа. Дагыстанның башчысы Рамазан Абдулатипов Москвада Россия Федерациясының субъектлерінің башчыларының советіне ішінде ортақчылық еткен. Россияның регионларының башчылары, президентінің администрациясының, исполнительный хакимлік федерал органларының ел башчылары бүгінгі шартларда Россия Федерациясының субъектлеріні регион ара байлауларын активлештіруіні масаларын араға салып ойлашқан. Советіні ішін ача тұрып, Россияның тыш ішлері министрі Сергей Лавров алдағы кеңесінің әсерлерін шығарған. Советіні ортақшылары күнбатыш санкциялар салған шартларда регионлардағы халға байлауы масаланы, УАШО санкцияларының тәсірін тайдыруыны чараларын көз алға тұтты. Дагыстанның башчысы Рамазан Абдулатипов, Дагыстанның муфтии Ахмат Хажы Абдуллаевни Бусурман тарх булан 1436 жылны кылык яктан тазалануну жылы деп билдирмени хакындагы таклифин ялаган. Хүрмөтлүү дагысталылар, муфтий Ахмат Хажы Абдуллаевни 1436 жыл кылык яктан тазалануну жылы деп билдирмени хакындагы таклифин яламаа сүйөмөн. Биз кылык тарбиялау иш жүртегенибиз 2 жыл бола. Шо иште бизге Ахмат Хажы Абдуллаев көп көмөк этти. Көбүсү имамлар федерал, республика хакимлик органдарын, россиялыкларды, олардын арасында дагыстанлыкларды тазалауга бактырылып жүрүлгөн ишин ялай. Дагыстанда баары да диллердин вакилдери татулукта жашайт. Темирказы Кавказ республикаларына чечикти. Саулай Россиянын муфтилери булан биз достук аралыклар жүрүтөбүз. Шо буса муфтиятны, Дагыстанны бары да дин жамиятыны улу ишинин атижасы. Имамлар ва алимлер халны терс йоллага түшмө коймай иш жүрүтмөй керек. Бүгүн ислам динни, өзге дүйнө өлчөвдеги диллени кийимик, зор улу рух кылык күчү бар. Биз барыбызда, биздин айланабыздагы, бизге куршау этеген, биздин алдатаган күчтөрдөн сакланмага керек биз. Сыйлы Куранна да айтагалай, яхшы ишлер этмеге алгасагыз. Муфтий Ахмат Хажы Апандиге эткен чакыруу үчүн баракалла. Бары да дагысталланы буса, өзүбүздүн ойларыбызны, пикруларыбызны, кылыкларыбызны тазалауга бактырылган иште бир болмага чакыраман. Шойол Аллахны янынан намакталган. Дагыстан, дагысталлар үчүнө коркунчсуз жол. Деп тамамлана Дагыстанны башчысы Рамазан Абдулатиповну чакыруу. Дагыстанны башчысы Рамазан Абдулатипов Москва эткен ишчи сапарыны барышына Россия Федерациянын суу байлыклар агентлигинин жол башчысы Марина Селиверстова булан жолугу өткөргөн. Жолугунун өлчөүнү бу жылда УАЮ кележекте Дагыстандын территориясына өткөрүлмө керекли суу хозяйство иштерин жашоого чыгаруу чаралары арага салынып ойлошулган. Туттуруп айтканда, республиканын территориясына суу сакланган жерлерди пайдалануга берүүгө, суу сакланган жерлерди экология тазалыгын болдуруу масалага каралган. Олайда суугаруу системанын ишине байлалууда сөз жүрүлгөн. Бул сааткы вактыда биздин өлкөдө 2012-2020 жылдарда Россия Федерацияда суу байлыкларын өстүрүү деген федерал хас программа жашоого чыгарыла. Эскерилген программа суу байлыкларын арттырууга, халы болгунча колланбаган сууларды да коллоп, Россиянын энергетика, суу транспорт, жүрт хозяйство тармакларындагы имкандыктарын өстүрүүгө бактырылган. Пачалык суу реестрына көрө, Россияда 3 миллионга жуук өзөрлөр бар. Тек олардын яңгыз 3 миңини түгүл суу байлыклары колланмай. Суу байлыкларын алганына дүйнөдө Россия лапта оңайлуу шарттары булганы hükümet hesaplана.
Яңылықлар деген программаны дауам етебіз. Дагыстан Республиканы хукуматының председателінің бірінші заместителі Анатолий Карибов Дербентте ішчі генеш өткерген. Генешні барышынна Дербентні 2000 йылығына бағышланған іш планны араға салып ойлашқан. Мисал үчін планнан харж көрсетілмеген чаралар тайдырылған, уа тастық етмек үчін Россия Федерацияны президентіні Темирғазы Кавказ Федерал округтағы толы ихтиярлы вакилені аппаратына иберілген. Соңына Россия Федерацияны президентіні Темирғазы Кавказ Федерал округтағы толы ихтиярлы вакилені заместителі Милейконы таклифіне көре чараланы планына Дербентте оңайлы социал-экономика хал яратуға байлалу бақтырылған чаралар қошылған. Генеште өзіні сөйлеуіне, Дербент шарыны администрациясының башчысы Имам Яралиев, юбилейге әзірлеуге байлалу өткерілеген чаралаға байлалу тындырылы малымат беріп сөйлеген. Генештің ортақчылары олайда өзге маса алаңында үстіні ішілеген. Генештің әсілерін чығара тұрып, Анатолий Карибов натижалы іші үшін баракалла білдірген. Программаны давам етебіз. Дагыстан Республиканың юрт хозяйство уа сурсат министрлігінен бізге білдіргені емек, министрлікні вакиллері республиканы ішчі хозяйстволарына инвентаризация өткерген. Тергеулер көрсеткені емек, ноябр айны біріне сәп еткені, балықчылық план машқул хозяйстволаны санауы 63-ке етішген. Шо хозяйстволаны территориясы 11506 гектарға тен. Бұ саатқы бақтыға есап еткенне, балықчылық планмашыл хозяйстволар өзлені бар имкалықларын 60% кетігіл қолламай. Юрт хозяйствова сурсат министрінің заместителі Шамил Махамматов білдірегені емек, министрлік су байлықларын өстіруіні өлчелерін арттыруға, хозяйстволаны бар топырақларын ахамиятлы қолауға бақтырылған чараларға бұл еткен. Дагыстан Республиканы Милли Масала Карайган Министрлигини 1999 жылдагы Халк Ополчения Ветераллары деген Дагыстан Регион Жамият Курумуну конференциясы өткерілген. Конференцияны ишинне Курумну Уставы Йолбашчылык Органлары кабул этилген. Курумну Йолбашчысы этилип Россия Федерацияны Пачалык Думасынын депутаты Умахан Умаханов, оны заместители этилип буса Маамат Мархажиев сайланган. Бу курум Дагыстанны ополчение масалары булан машгул регион жамият курумларын куршай. Конференциянын ортакчылары Дагыстан Республиканы ополчение отрядларынын ортакчыларына олайда 1999 жылдагы дау аһвалатларда жалларын курбан эткенлерден калган аһүлөгө социал көмөк көрсөтүүнү программасын кабыл эткен. Программада өлгелдерден қалған ахлюліге, шо дау ахвалатларда яраланғалыға көрсетілеген ақча көмек, олайда игіт юртларда школаларына яқшы қиматлаға оқылған яшылаға стипендия бермеге көз алға тұтыла. Конференцияны ортақчылары ескергені емек, ополченістеге көрсетілеген социал көмек программа депутат Умахан Умахановну 1999 жылда бандитлер чапқын еткеніне, душманға тиішті күйде қаршылық білдірген юртлаға, игіт юртлар деген статус беруге, шо дауларда ортақчылық еткерлеге, дау ахвалатланы ветераллары деген статусын беруге байлалу законны проектін құру емек ішлені давамы сапылана. Ескерілген ішлеге яқшы деп баға берілген, уа Дагыстан Республиканы халық жиынының янынан яқлау тапқан. Ополченістеге социал көмек көрсету программасын яшауға чығаруға, жамиятта, хакимлік органлары да актив ортақчылығын болдырмай керек. Бүгін декабр айны 2-сінде Маачкалада Темирғазы Кавказының дин құрымларының 2-ші конгресі өткерілі. Конгресінің құрымчысы Дагыстанның рухани управлениесі де болан бірге Дагыстан Республиканы эркин ихтиярлык ва дин курумлары булан катнау масалары булан машгул комитети. Конгрессте Темирғазы Кавказда чине чикти. Саулай дүйнөдө халны йоруклаштыруу ва парахатлыгын болдуруу,
яш өрүмлөрүн кылык ва рух тарбиялауда пачалыгында дин курумларында катнауына сынау алыштыруу эмик ислам дүйнөсү үчүн ахамияттуу масалага каралашак. Конгрессте Дагыстанны Мычыгыш, Ингушетия, Калмык, Темирказык, Осетия, Алания, Кабарты, Балкария республикаларынын дин курумларынын башчылары ортакчылык этишет. Дин курумларынын башчыларынын биринчи конгресси 2011 жылда өткөрүлгөн. Темасы террорчулукка ва экстремизмге каршы турууда, жамияттагы кылык рух тарбиялауда, билим берүү системанын камиллештирүүдө дин курумларынын башчыларынын ролу деген тема болгон. Дербент шаарынын мэри Имам Яралиев башына Вера Салманна булан Түркияны Ялава шаарынан келген делегацияны кабыл эткен. Коноаларды каршылай туруп Имам Яралиев Россиянын территориясындагы бир гана бир Лапта бырынгы шаар үч түрлүү дилдени вакилдерин куршайган Россия пачалыгын болдурууда ва аякка тургузууда улуу тарыхый роль ойногон Дербентин хакында кабарлаган. Биздин асрубузуну 313 жылында Кавказ Албаниянын улуу князы пачалык дин хисапта христиан динин кабыл эткен. Дербентте бийни шо заманга такы сакланган. Шону исбатлайган биздин асрубузуну 4-5 жылларына курулган деп эсеп этилген килиса бар. Шо Россиянын Лапта бырынгы христиан килисасы. Дербентте олайда биздин асрууну 737 жылына курулган Россиянын Лапта бырынгы мечети да бар. Жугутланы динине байлаулуу далилдер биздин асрууну 1-100 жылдыгына арага чыккан деп айтыла. Россиянын Лапта бырынгы синагогу Дербентте 1614 жылда курулган. Биз биздин шаарыбыздын тарыхый тамырлары менен өктөм болабыз. 2015 жылда Дербентке 2000 жыл битегенликке багышланган юбилей чараларын өткөрмөктеп, Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин 2012 жылдын ноябрь айынын 21-инде кабыл эткен карарда укуманын янынан Дагыстан халкларынын тарыхый маданият варислигине Россия өлчөүдөгү өзүнө теңи жок архитектура ва эстетика байлыгына этилеген улуу абурунун белгиси деп хабарлаган Имам Яралиев. Имам Яралиевден соң Вера Салманна Дербент шаарга окшойган Ялава шаары хакында, онун табият гөзелликтери, тарыхый эстеликтери хакында хабарлаган. Ялава Түркиянын Лапкичи шаары экенине да карамайлы, онун Дагыстан менен көп байлуулары бар. Ялава ва Махачкала 10 жылдын узагына кардаштык жүрүтөгөн шаарлар. 2014 жылдын ноябрь айынын 27-сине Ялава ва Хасаюрт шаарларынын арасында бирге аралыктар жүрүтүүгө байлуулуу дыгар кабыл этилген. Россиянын аналары деген бүтүн Россия жамият курумунун Дагыстандагы бөлүгүнүн председатели Таиса Мааматова аналарны күнүнө багышланып, Ингушетиянын Магас деген шаарына Россиянын аналары деген бауга биринчи тереклени орнотууда ортакчылык эткен. Чарада Россиянын баардык регионунагы бөлүктөрүнүн вакилдери ортакчылык эткен. Ингушетиянын башчысы Юнусбек Евкуров эскергени эмик, Россиянын аналары деген бүтүн Россия курумунун председатели, Россия Федерациясынын Федерал Советинин Социал Политика Комитетинин члени Валентина Петренко чараны ортакчыларына яклоо үчүн баракала бере туруп булай деген. Дүйнөдө баары да гөзеллик, жакшылык анадан келе, анадан баштана. Кележекке, жаңылыкка жашоо бергенине ана. Бүгүн биз бул чараны курумчусу Ингушетиянын башчысына ананы атын жүрүтөжек аллеяны Ингушетияда кураганы үчүн хак жүрөктөн баракала билдиребиз. Көп миллеттүү, көп тилдени вакилдери жашаган биздин өлкө үчүн бирикмекнин улуу ахамияты бар. Ана Россиянын жаны, каны, жүрөгү. Шу аллея көп миллеттүү биздин өлкөбүздүн баардык аналарынын үлгүсү болсун деген Валентина Петренко. Яңылыклар деген программа узатыла.
Россиядан уа тыш өлкелерден билдирген маалыматлар. Алдына күн Стамбулда Газпром деген акционер жамиятынын правлениясынын председатели Алексей Миллерни, Түркияны президенти Реджеп Эрдоган уа Түркияны энергетика уа табиат байлыклары министри Танер Йылдыз булан жолугуу өткөрүлгөн. Түркия Газпромнан көп кадарда газ алган өлкөлөрдүн экинчиси, биринчиси Германия. 2013 жылда Газпром Түркияга 26 сау 10.7 миллиард кубометр газ жиберген. Россиянда Түркияда газ тармакта бирге иш көрүүү 1984 жылдан башала. Шо жыл Түркияны да Советтер Союзунда арасына Түркияга газ жиберүүнү хакына дыгар байланган. Экимин 14 жылынын ноябрь айына ахырына Россияны президенти Владимир Путин Кырым федерал округуну өстүрүү ва Кырым республиканыда Севастополь шаарында территорияларына эркин экономика зоналарын куруу хакына деген федерал закон кабыл эткен. Кырымна эркин экономика зона 25 жылга курула ва келечекте узатмага да болгон күйдө имкандык план курулган. Эркин экономика зонанын ортакчыларына арасына санатория, курорт, туризм, юрт хозяйства ишлетүү промышленность, экономиканын өр технологиялары, сатып алуу ва транспорт, логистика, кемелер куруу ва ярым атаунун өзге тармакларына машгул далапчылар кире. Законга көрө, эркин экономика зонанын ортакчылары 10 жылга курумланын мал мүлкүнө салынган налоглардан 3 жылга да топурак налогдан азат этиле. Өткөн жумада Итартас агентлигине берген баяндыгында президент Владимир Путин Кырымны Россия кошулганына стратегия карар деп баа берген. Биз яңылыклар деген маалымат программаны бердик.